Салам, достор! 2011-жылы Садыр Жапаров сот системасын Европа, Америка өлкөлөрүндөгүдөй көз каранды система кылам деп реформа баштаган. Карапайым элге азыр деле адилет соттору аба менен суудай керек болуп турат. Бирок биздин бийликке көз карандысыз соттор эмес, чөнтөк соттор керек экен. Садыр Жапаровду туш тушунан ит талагандай кылышып, реформасын токтотушуп, бүгүнкү чөнтөк соттор системасын түзүп алышкан. Мына бүгүн чөнтөк соттордун азабын көрүп жатабыз. Эгер ошол мезгилде Садыр Жапаровдун реформасы ишке ашып кеткенде, өзү бүгүн түрмөдө олтурмак эмес. Эл убагында маани бербей, кеч болгондон кийин көп нерсени түшүнүп жатабыз. Рахмат, урматтуу депутаттар. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, биздин комитет тарабынан кыска мезгил ичинде сот реформасы багытында беш мыйзам долбоору даярдалып, парламентте жактырылгандан кийин ага президент кол койгон. Ошонун натыйжасында эгемен тарыхыбызда быйыл биринчи жолу толук кандуу сот реформасына старт берилди. Мындай реформа шериктеш өлкөлөрдүн ичинен бизде биринчи жолу башталып отурат. Ырасында эле, Жогорку Кеңешке жаалданып киришип, Садыр Жапаровду кетсин дегендерди Ак үйдө отурган эле үлкөн кишилер уюштурганы, ошол акцияга чыгуу үчүн ким кимге канча доллар бергени, ким министр башы менен айрым депутаттарга бут тоскону телефон сүйлөшүүлөрдө белгилүү болуп, ошол аудио Садыр Жапаровдун өзүнүн колуна тийип, чындык белгилүү болот. Ак үйгө жулунуп келгендердин арасында ким турганын, ал акция кандай негизде уюшканын төмөнкү аудиолордон баамдоо анчалык кыйын эмес. Алло. Алло, көкө, кандай? Ассалому алейкум, жакшы, кандай? Биринчи эле саат 10до балдарыңы алып, баарын эмеге келгиле. Ак үйдүн астында. Балдарды алып? Баарын айт. А эмне болду? Митинг кылабыз. Кычкырабыз энеңиз. Эмне боюнча, эмне боюнча? Садыр Жапаровду кет дейбиз. Садыр Жапаровду? Садыр Жапаров эмес. Соттор боюнча, соттор боюнча. А эмне, туура эмес кылып атат деппи? Кампириков барбай турсун да, а мындай жана кыйкыра берет, жана Айкул Ала Тоонун балдарынын астына коебуз, алар мындай кыйкырып, өкүрүп эме кылып турушат да. Хорошо? Хорошо. Ошону айтып коеюн дедим, азыр Каптагаев. Башталат. Булар вообще биз эртең менен саат 7, 8 дегенбиз, анан койду, 9:30, 10дон баштайбыз да, 10до башталат. Мен барып мындай баш көз болуп карап берип турам, а беркилер жана кыйкырып мыйкырып, анан ичинде отменить этсе, анда нормально. Каптагаев жана 1000 доллар берди балдаргачы. Таластан да бир 100 бала келбедиби? Ошол азыр чуркашып жүрүшөт нары беричи. Суу тыйын тапканга. Ошону жана айтып, сиз менен бир кеңеш коеюн деген. Хорошо, мен билем. Давай. Анда все, давай. Бир күнү жаалданган адамдардын тобу Жогорку Кеңеш жайгашкан Ак үйдүн имаратына жумуш баштала электе эле эртелеп келип, тосуп туруп алышат. Алло, Коңжубеке, Коңжубеке. Могу западный жакта толтура депутаттар турат, Турсунбеков тигилер. Ошолорду киргизип неметип койбойсузбу? Азыр келем. Западный, Хорошо. западныйда турат. Хорошо. СДПК. СДПК жол ачык да сразу. СДПК. Мен болду, мындан башка СДПК деп эле койсун. Аттүгүл комитет жетекчиси Садыр Жапаровду ал ордунан алуу боюнча маселени добушка койдурушат. Эки ирет добушка коюлуп, эки жолу тең бул маселе колдоо таппайт. Азыр Садыр Жапаровду коргойлу деп атабыз. Бирок Садыр Жапаров 2010-жылы жана сот реформасын түзгөндө, билесиздерби, соттордун жаңы составын түзгөндө ушул бийлик митаамдык менен Садыр Жапаровдон ошол түзгөн жана комиссия аркылуу түзгөн бузуп алганда, ушул бул жерде отурган ошол кездеги депутаттар өздөрү Садыр Жапаровго каршы иштешпеди беле? Ошол өздөрүнүн кылып аткан иши мыйзамсыз болсо дагы, жок, Садыр Жапаров туура эмес кылып атат деп, ошол кезде сот реформасын токтотуп, ошол сотту бүт Атамбаевдин чөнтөгүнө салып бердик го.